Радиода такшалы пандан соң теледе эмгектеніп келген Элиза Кененбаева деген ысым сізге таныш чығар. Егер жок десеңіз, биздин берүү аркылуу бул-бул үндү жаш кыз менен таанышып алыңыз. Алгач эле маекте сиздин бала чагыңыздан баштасак, кайсы жерде туулуп, кайсы жерде өсүп, мектепке барып дегендей. Мен Чүй областынын Кемин районунун Орловка шаарчасында төрөлүп өсүп, ошол жакта мектепке барып, ошол жакта чоңойдум. Бирок ата тегим Нарындык, атам Нарындан болот. Бирок мен бул жерде чоңоюп калгандан кийин кичи мекенимди Орловка деп коем. Ал эми ал жакта Нарында чоң ата чоң апаларым, туугандарыбыз жашайт, ошондуктан алар менен багыл катташып турабыз дегендей. Өзүм үч бир тууганмын. Эжем, сиңдим, мен үч кызбыз. Мен ортончусумун. Ата энем, анан мен болсо өзүм тайни тайтамдын колунда өстүм. Багыл илгери окуу жайда окуп жүргөндө ата энем студент кезде баягы көптөрү чоң ата чоң энесине тайна тайатасына тыштап коюшчу эмес беле. Ошондой учур менде да болгон да. Ошол эжемди чоң ата чоң апам ээрип мени тайни тайтам ээрип коюшкан. Ошондуктан мен бир айлык кезимден баштап ошол тайни тайтамдын колунда өстүм мектепти бүткүчөктө. Бирок ата энемди мама папа деп, тайни тайтамды ата апа деп. Мектепке 6 жашымда бардым. Мектепке барганда аябай кичинекей элем. Аябай кичинекей, боюм да кичинекей, өзүм да кичинекей. Сумкамды көтөрө алчу эмесмин. Анан эсимде ошо апам атайын баштык тигип берип колго. Ошо бир китеп бата тургандай кылып, анан мектепке жетелеп барып кирип, кайра мектептен алып келчү да. Мамам айтып атпаймынбы, мамам журналистикага тапшырбаймынбы деп. А мамам болсо менин класс жетекчим болчу. Орус тил адабиятынан берген мектептен, анан жок Элиза, сен деген гуманитардык сабактарга көп жакшы эмессиң. Эми баягы жакшы окусаң деле сен андан көрө так илимдерди жакшы билесиң, андан көрө ошол жагына эле бар деди. Анан макул деп ойлонуп туруп ошол кыргыз орус славян университетинин архитектура факультетине тапшырдым. Группада жалгыз кыргыз экенимди билип абдан мындай бир аз бир таң калсам, бир кызыктай болгон да. Андан кийин көнүп кеттим. Биз группада 4 кыз элек, анан калгандар бир 16-17 бала болчу. Баары тең орустар болчу, мен жалгыз кыргыз элем. Анан кийин бир аз башында кандай болот жалаң орустар менен окуган деген кооптонуу сезими болду. Андан кийин тез эле көнүп кеттим. Тескерисинче алар мага өтө жакын болуп калышты. Анан кийин 2-нчи курстан баштап староста болдум. Анан 3-нчү курстан баштап иштеп калды дедиңиз, менин оюмча дароо эле Тумардан баштасаңыз керек. Ооба, Тумардан баштадым, бул дагы кызык болду. Баягы менин эжем абдан диджей болууну каалачу. Анан кийин ошол жаңы радио ачылат, орус кыргыз тилинде билген диджейдер талап кылынат деген жарыяны көрүп эле ал өзүнүн резюмесин жиберип жиберген экен. Кастинг өтүп атты, кыздар кирип баягы окуп, анан кийин мен отурдум, бир убакта карасам азыр Алексей экен көрсө, анан чыккандан кызыгып кеттим анан. Алексей, мен дагы окуп көрөйүнбү десем, ал айтты, мейли дейт. Кирдим, окудум, бир гезиттен бир үзүндү окудум дагы, анан кийин чыгып кеттим. Болду, ошолдон кийин эле 2 жумадан кийин мага чалып калышты, келип кийинки кастингден өттүп, анан ошентип 1-2-3 кастингден өткөн соң 3 ай стажировка болду радиодо, баардыгын үйрөт. Ооба, Тумар менин кичинекей баягы баламдай эле да. Анткени Тумар ачылган күндөн тарта анын аты коюла элек болчу, мен барганда жөн эле бир радио болот деген эле нерсе болчу. Анан кийин мен баргандан кийин аты коюлду, ар бир кадамы ошол кантип жаралганы, биринчи чыгыш радиосу, чыгыштын эң мыктылары деген сыяктуу баягы слогандары, бүт баардыгын ошол кантип ойлонуп табылып атат, эң биринчи кадамдар, биринчи концерттер, ушунун баардыгы мен аркылуу өттү да. Музыкалык редактор болдум, бүт баягы эфирди мен карачумун, ырларды таап, ырларды коюп. Анан мен Тумардан алган тажрыйбам мага абдан эле чоң жардамын тийгизип атат деп айтсам болот. Ошондуктан ошол учурдан пайдаланып ошол кездеги жетекчим Алексейге дагы ыраазычылыгымды билдирем да. Анан мен ушунчалык баягы журналист болгум келди. Анан өсөйүн деп, анан ошол учурда өзүңөр билесиңер, Жанар Акаевдан ошо фейсбуктан сунуш түшүп калды. Ушундай телевидениеге, радиого кабарчылар керек дегенчи. Анан мен жаздым,
қандай айғалар керек, қандай іштеш керек, кемінен десем әлі келіп көр деп қалды адам. Екі жұма көрдім, тияқта бияқты іштеп жүрдім. Ошол үшірді кешінде барып радиода диджей болып іштейм, күндіз бұл жерге келіп қабарчы радиода журналист болып іштейм. Айтар үшінді көріп, анан өзім чештім, азаттық маға жақты, өсе тұрған жер екенін білдім. Анан Алексейге түшіндіріп айту менен әлі кетіп қалдым. Кетіп қалдым, албетте, біраз тарын іштер болды, түшінгөстіктер болды. Бірақ мен аны білгем уақытылы екенін. Аны деле түшінгім, анан уақыт өткеннен кейін бәрібір елдешер үстілі білгем, анан уақыт өтті, түшінгөстіктер жойылды. Әзір азаттықта әлі ошол Азаттық плюс жаштар берісінде алпаручу болып іштеп жатамын, жана азаттықта ошол журналист кабар чыгатар иштейм. Салам достор, биз бүгүн жогорку кеңештин депутаттары тууралуу көрсөтөбүз. Ооба, баардыгыбыз билебиз, депутаттар тууралуу көп көрсөтүшкөн, бирок бүгүн биз алардын эл билелик жагын чагылдырабыз. Өзүмдү аябай эле баягы такшалып калган адам катары сезчүмүн. Көп нерсени билген, бир радионун маселесин өзүм эле чечип койгон. Анан бул жака келип деле ошондой болуп кетет деген ишеним бар болчу. Бирок негедир билбейм, ошол оор болду, аябай оор болду. Кандай оорчулуктар болду? Мисалы телевидение келгенде делечи, ал жерде баягы радио менен телевидениянын айырмачылыгы асман менен жерде экен. Мисалы камера иштешин керек. Камерага иштешиң керек, ошол учурда эле баягы сүйлөп аткан сөзүңдүн мазмунун билишиң керек, ошол эле учурда коноңду унутпашың керек, анан дагы көйнөгүм кандай деп, кыздарда ошондой маселелер көп болот эмеспи, көйнөгүм кандай көрүнүп атат болду экен, чачым саксайып калган жокпу деген сыяктуу. Ушул нерселердин баарын бир убакта ойлош ушунчалык оор экенин билбептирмин да, анан кийин анын үстүнө Жанар менен чогулуп чыктым. Жанарда ушунчалык күчтүү энергетика бар. Ал билбейм, ушундай бир журналист дейсиңер, ал эгерде эфирге киргенде, программа башталганда ал өзүнүн жанындагыларын да унутат, жанында башка алпаруучу бар экенин дагы унутат. Айтор ушундай да, анан кийин баягы экөөбүз жакшынакай эле сүйлөшүп алып, программаны түзүп алып, кадимкидей саламдашыпкандан баштап коштошконго чейин жазып алып киребиз дагы. Киргенден кийин эле бүттү. Жанар эч кимге сөз бербейт. Анан чыккандан кийин Жанар, бул жерде мен эмес билем десем, мен унутуп калган турбаймынбы сенин бар экениңди деген сыяктуу болчу да. Анан ошол убакта Жанар менен бирок эч ким да дуэт алып бара албайт да, башка ал өзү менен өзү болуш керек экенин биз билдик. Анан ошону менен бирге мен ал кабарчы эле катары иштеп жүрдүм анын жанында. Андан кийин анан Жанар кеткенден кийин алып баруучу болуп, азыр Али менен иштешип жүрөм, өнөктөшүбүз экөөбүз алып барабыз. Ошол бир ай болуп калды го, көчөдөн кетип баратсам карап калышат, маршруткага отурсам карап калышат. Анан албетте баягы таанып жатканы жагымдуу, бир четте мени таанып атышат депчи, бир четте бир кызыктай да, бир ыңгайсыз абалда болуп калат экенсиң. Өткөндө бир эже ушунчалык мен аябай мындай тикирейип карап калды да, анан мен эмне кыларымды билбей эже саламатсызбы деп учурашып, сиз Азаттык плюстан көрүп калабыз дейт. Анан ооба, азыр таанып калдым. Ушуга чейин бир гана жигит менен сүйлөшүп көргөм деген Элизанын жеке жашоосу тууралуу да суроо бергенге үлгүрдүк. Качан кудай күтөбүз деген сөздөрдү айта башташса керек деп ойлоп атам. Ооба, азыркы күндө бул өтө көп берилүүчү суроо. Качан туугандардыкына барсаң деле качан, тааныштарың жолуктурсаң деле качан. Анан бир убак болгон, ушунчалык тажап кеткем ушул суроодончу, деги эле туугандардыкына баргым да келбей калган да. Анан бир чети, мен 24 элемин да депчи, мен 30га чыгып кетсем бир жөн деп коем. Анан бирок баягы турмушка чыга элек кыз болгондон кийин сурай беришет экен да баары бир. Анан азыр мындай жылмайып депмнтип эми буюрса кетем да бир күнү деп коем. Апам, мамам аябай баягы мен 4-5 курста окуп жүргөндөн баштап эле айта баштады, кет кет, убактың келип калды, кете бер деп. Анан мен анда эми окуумду бүтөйүн деген бир шылтоом бар болчу, окуумду бүтөйүн, жетишпей атпаймынбы деген. Анан окуумду деле бүттүм. Анан апам болсо өзүм таанемчи, ал айтчу эмес. Анан быйыл жаңы жылда бата берип атып, эми кызым кетип кал, убактың келип калды деп апам дагы айттым. Эми айтышат,
Айтышканда деле бабакыт болот да. Элиза, сізге чоң рахмат, қызықтыу маегіңіз үшін, бар болуыз, өнігіп, өсіп, алдыға қойған мақсаттарыңыздың бардығын ішке ашырып алыңыз, деген қалу тілек айтқым келіп тұрады, маегің соңында. Чоң рахмат, сіздерге дағы егелік, супер келжі сайтының көр армандары күнден күнгі өсіп дегенде, айтор, сіздерге дағы бардық жақшылықтарды қалайым. Рахмат. Чоң рахмат.